Бүгүн маалымат боюнча баардык күч аракеттер, куралдуу күчтөрдүн баардыгы контролдо. Бул чек арада болуп аткан чыр чатак. Ал жерде биздин куралдуу күчтөр аралашкан жок. Себеби чек ара, пограничный службада болгондон кийин эки тараптуу ушул пограничный службанын арасында болуп аткан чыр чатак. Эгерде жанакы куралдуу күчтөрүнө жетсе, бул согушка айланып кетиши мүмкүн. Ошондуктан азыр ошолорду жөнгө салуу боюнча дипломатиялык канал менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ошого тоскоолдук болбоңуздар, созутпаңыздар, ошол нерселерди кайрадан жардам бергиле. Мына биз дагы, Жогорку Кеңеш, өзүбүздүн депутаттарды жөнөтүп атабыз. Азыр депутаттык топту түзүп, өзүбүздүн эмгек майналарыбызды топтоп, жаныбыздан барып, ошол жерде элдин арасында боло эле жакшыдан жардам аракет кылып атабыз. А мамлекеттик тармакта, мамлекеттик деңгээлде тиешелүү органдар, Министерство обороны Тажикстан менен сүйлөшүү болуп атат, башка министрликтер менен өз деңгээлинде болуп атат.